Климаттын өзгөрүүсү мурда прогноздолгон сценарийлердин чегинен чыгып, күтүлбөгөн олуттуу кесипеттерге алып келүүдө. Дүйнөдө климаттык мигранттардын саны өсүүдө. Бишкектеги кыштын айынан шаарды таштай качкандар жыл сайын көбөйүп жатат. Пульмонолог диагноз койду, бронхиальный астма деп. Анын себеби эмне десем, ушул смог деди да. Анын врач айтты, ушул сырт жакка көчсөң жакшы болот эле, ушул шаардын айыл жергесине депчи. Анан кийин ошондон кийин дароо жер издеп баштадык. Кыргызстанда жашыл технологияларды ийгиликтүү ишке ашыруу комплекстүү мамилени талап кылат. Мамлекет жеке сектор менен тыгыз иштешкенде гана ийгиликке жетүүгө болоорун өнүккөн өлкөлөрдүн тажрыйбасы тастыктап келет. Швейцарияда өкмөт оюндун шарттарын гана аныктайт. Ал эми оюнду толугу менен жеке сектор жүргүзөт. Кыргызстанда дагы жашыл экономикага өтүү процессин алдыга сүйрөп кете турган, калыптанган ишкерлердин катмары бар. Дүйнөдө, анын ичинде Кыргызстанда пандемияга чейинки калыбына келип, саякаттоочулардын экономикага кошкон салымы өсүүдө. Туризм экономикалык жактан көп адамдарга киреше алып келгени менен бул тармак экологияга чоң кесепетин тийгизет. Азыр дүйнөлүк тренд бул туруктуу же жашыл туризм. Ак булуң кечи ороонун аймагын сактайлы деп, ушул жерди ошол жергиликтүү мааниде өзгөчө корголгон аймак кылалы деп кылганбыз. Анан ошол максат менен биргеликте ушундай ажайып кооз жерибизди дүйнө жүзүнө тааныталы дегенбиз да. Капитал командасы алдыда климат темасына сереп салат, биз менен болуңуз. Климаттын өзгөрүүсү мурда прогноздолгон сценарийлердин чегинен чыгып, күтүлбөгөн олуттуу кесипеттерге алып келүүдө. Калифорния сыяктуу айрым аймактар ысыктан өртөнүп жатса, кээ бир региондорго болуп көрбөгөндөй катуу сук түшүүдө. Айрым аймактар адам жашоого ыңгайсыз абалга келип, кесепетинде дүйнөдө климаттык миграция агымы күч алууда. Эл аралык миграция уюмунун маалыматы боюнча 2023-жылы дүйнөдө 26 миллиондон ашуун адам аба ырайынын катаалдыгына байланыштуу үй жайын таштап кетүүгө аргасыз болгон. Дүйнөлүк банктын прогнозу боюнча 2050-жылга карата дүйнөдөгү климаттык мигранттардын саны 216 миллион кишиге жетет. Ал эми Борбор Азияда 5 миллион климаттык мигранттар жер которууга аргасыз болот. Азыр эле Борбор Азиянын өлкөлөрүнүн баш кала тургундары түтүндөн дем ала албай, шаардан чыгып кетүүгө аргасыз болууда. Айрыкча Бишкек жана Алматы шаарларындагы абал жан кейтирлик. Дүйнөлүк саламаттык уюмунун маалыматы боюнча дүйнөдө жыл сайын 7 миллион адам Ереван айынан эртелей өлүмгө дуушар болот. Бишкектеги ыштын айынан ооруп шаарды таштап качкандар жыл сайын көбөйүүдө. 2021-жылы ошол келинчегиме пульмонолог диагноз койду, бронхиальный астма деп. Анын себеби эмне десем, ушул смог деди да. Жөтөл токтобой, мындай курак жөтөл болот да. Кечинде даже думчугуп баштады да. Врач айтты, ушул сырт жакка көчсөң жакшы болот эле, ушул шаардын айыл жергесине депчи. Бишкекте квартирабыз бар эле, 2 бөлмөлүү квартираны сатып, анан кийин машиналардын баарын сатып, жер издеп баштадык. Ушул 5 күнгө Байтик тараптан, ушул Байтик тараптан жер таптык буюрса. Анан мындай аппарат бар, көрсөтүп турат. Көрүнүп атабы? Азыр мынакей өзүңөр көргөндөй 124 бул жакшы эмес абада, дагы деле бирөө көмүр жагып атат деген. Бирок карасак мынакей түнкү 5, этеменки 5-6-ларда таза аба болот да. Ошондо биз рекуператорду саябыз. Менин үйүмдө датчик турат. Баягы PM2,5 деген өтө зыяндуу майда бөлүкчүлөр. Алар баягы өпкөгө кирип, канга чейин сиңет экен да. Ошолорду биз өзү чыгара албайт экенбиз, жөтөлүпчү. Байтикте деле смог болот. Бишкек менен Байтикте ошол эле баягы көмүр жагышат да. Ошол эле кара кече. Бул жерде кыш болот. Бирок бул жерде бийигирээк болгондуктан, анан адам саны аз болгондуктан мындай желдеп турат да. Көп токтобойт смог. Келген жашап баштагандан кийин эле уже дароо жөтөлү токтоду. Баламдыкы дагы, кызымдыкы дагы, кичинекей кызымдыкы, келинчегимки дагы. Анан кийин врач өзү чалып издеп баштады биздичи. Эмне болдуңар, эмне келбей калдыңар, мен силерди учет койгом депчи. Анан биз айттык, ошол бизде болду, токтоду. Андай проблема жок уже деп. Мына өзүңөр көргөндөй бизде мына ышты көрүп жатасыңар, мына Бишкектен баштап тиги Вайнатоновка, азыр Кожомкул, Новопавловка, Кара-Балтага чейин кетип турат да ышчы. Анан кийин бул биздин тоо, Боз Бөлтөк деген. Ушул тоо бизди сактап турат да. Биз мисалы үчүн 1150 деңгээлде турсак метр менен, Бишкек 800-900 метрде да, биз 300 метр бийик турабыз. Ошого жараша бизде мындай аба чуркап мындай көп ыш токтобойт да. Бирок бул деле проблема бар. Анткени сол жакта мына көзгө көргөндөй кирпич заводдор бар да. 5-6 кирпич завод бар. Жакында эле 4-төсүн жабат деди. Эми ушулар дагы ыш берет да, баягы майда бөлчүлөрдү берет. Ошол себептен ушул заводдорду жабыш керек.
Бул эми кирпичный заводдор шаарга жакын эмес, мындай айылга жакын эмес, мындай сыртта болуш керек да. Анан кийин өтө эле жакын жерде мындай кирпич чыгарам болбойт да, кыш чыгарганча. Анткени эң эле кымбат бизде байлык бул таза аба да. Анан кийинкиси бул таза суу. Климаттык миграция деген бул ушул биздин кылымдын актуалдуу темасы болуп жатат. Мисалы үчүн Бишкекте деле жайкы температуралар 40ка жетип жатат да. Бул барган сайын күчөйт. Жылына абанын температурасы 1-1,5 градуска чейин көбөйүп баратат да. Жайында Бишкекте мисалы үчүн ысык өтө элечи, салкын жер жүрбөйт. Кышында болсо ыш. Демек Бишкек мындай өтө коптоп алды да. Ушул септен бардык тең көчүп кетишат Бишкектен, негизи Бишкектен эмес, чоң шаарлардан. Айтылгандай, азыр Кыргыз өкмөтү ички ресурстарга басым жасап, жеке сектор менен тыгыз кызматташуусу шарт. Жашыл технологияларды жана чечимдерди жайылтуудагы лидер өлкөлөрдүн бири Швейцария бул багытта алгылыктуу ийгиликке жеке тармак менен болгон такай кызматташтыктын аркасында жетип келет. Чындыгында Швейцария жашыл экономика, климаттык өзгөрүүлөрдүн кесепеттерин жумшартуу багытында иш алып барып келген дүйнөлүк лидер өлкөлөрдүн сапашында турат. Муну менен катар Швейцария Кыргызстандын дагы жашыл экономикага өтүү ниетин, аракеттерин колдоп келген ири өнөктөш өлкөлөрдүн бири. Мына ушул Кыргызстандын жашыл экономикага өтүү процесстериндеги оош кыйыштар, тобокелчиликтер, кыйынчылыктар жана аны чечүүнүн жолдору жана эң негизгиси бул багытта жеке сектор менен кызматташуунун мааниси, жеке сектордун ролу туурасында айрыкча мына ушул Швейцариянын жеке тармак менен иш алып баруусундагы үлгүлүү кейстери жөнүндө сөз кылуу үчүн Швейцариянын Кыргызстандагы элчилигинин экономикалык өнүгүү бөлүмүнүн башчысы Рено Виню мырзаны студияга чакырганбыз. Анда алгач сөздү ушул Кыргызстандын экономикалык жашыл экономикалык потенциалы жөнүндө баштасак. I think it's pretty clear there is a huge potential. If you just travel throughout the country, you can really see. Look at the beautiful landscapes. Кыргызстан эбегейсиз чоң потенциалга ээ экенин айтпаса дагы белгилүү го дейм. Өлкөнүн туш тарабын кыдырып саякатка чыксак, муну өз көзүң менен көрөсүң. Кыргызстанда укмуштуудай табигый көп түрдүүлүк бар. Мисалы, бир эле Ысык көлдө канаттуулардын канча түрү бар экенин билесизби? Чынында муну эч ким деле билбейт. 150дөн ашуун. Бул Кыргызстандагы био көп түрдүүлүктү тастыктаган бир гана кичинекей мисал, жана адамдар буга анча маани бере бербейт. Андыктан Кыргызстандын потенциалы толук ачылып, толук колдонула элек деп айта алам. Ошондуктан биз өз салымыбызды кошууга кызыктарбыз. Айтайын дегеним, тоолуу Кыргызстан үчүн жашыл экономикага өтүү абдан маанилүү. Ошол эле учурда бул чоң чакырык. Албетте бир эле Кыргызстан үчүн эмес, баардык өлкөлөр, анын ичинде Швейцария үчүн дагы бул чакырык. Швейцариянын бул багыттагы тажрыйбасы Кыргызстан үчүн пайдалуу болот деп үмүттөнөм. Анткени биз көп нерсени өздөштүрдүк. Бизде экспертиза бар. Мисалы, Швейцария өкмөтү таза, жашыл технологиялар тармагын колдоп келет. Андыктан бул багытта Кыргызстан мыкты чечимдерди таба алат. Аны менен катар биз каталарды дагы кетирдик. Мисалы, туризм тармагында биз туристтердин санын көбөйтүүгө эле басым жасай берип, жаратылышка зыян келтирип алган жагдайлар болду. Кыргызстан Швейцариянын ошол эле Германиянын тажрыйбасына таянып, кыска убакыт ичинде чоң секирик жасай алат деп үмүттөнөм. Биздин кызматташтык ушуга багытталган. Кыргызстанда сиздер ишке ашырылып жаткан долбоорлордун, демилгелердин бир тобу жана болгондо дагы маанилүүлөрү, ийгиликтүүлөрү бул көбүн эсе жеке тармак менен, жеке бизнес менен кызматташтыкта ишке ашырылган долбоорлор, демилгелер экен да. Мен билгенден Швейцария жеке тармак менен болгон кызматташтыкка айрыкча басым жасайт. Сиздердин өлкөдөгү мына ушул жашыл экономика өтүү процесстеринде өкмөттүн жеке тармак менен болгон кызматташуусунун ийгиликтүү кейстери, мисалдары менен бөлүшүп өтсөңүз. And in Switzerland you have a few interesting initiatives where the government is just there to set the vision. Швейцарияда өкмөт негизги багытты жана оюндун шарттарын аныктайт. Ал эми жашыл экономиканын мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу боюнча чечим жеке тармакка таандык. Мисалы, Швейцариянын климаттык көрсөткүчтөрү албетте өкмөт тарабынан демилгеленген иш аракеттердин жыйынтыгы. Бирок биздин өлкөнүн климаттык көрсөткүчтөрү боюнча алдыңкы тизмеде болуусу бул жеке сектордун чечими жана аракети. Мындайча айтканда, жеке тармак биз өскүбүз келет, ийгиликтүү болгубуз келет. Демек, жашылдануубуз керек деп чечти. Жыйынтыктап айтканда, бизде өкмөт оюндун шарттарын аныктайт, ал эми оюнду толугу менен жеке сектор жүргүзөт. For us we value the bottom up approach.
Биз чынында төмөндөн жогору карай мамилени баалайбыз. Бул деген аздан башта деген сөз. Кандай гана өзгөрүү, трансформация болбосун, адамдар ага ишенип тартылганда гана мүмкүн болот. Мындайча айтканда, эгер ишкерлер жашылданууну кааласа, анда башынан бул процесске тартылышы зарыл. Керек болсо, эрежелерди кабыл алуу процессине дагы катышыш керек. Албетте, мындай шартта процесс жайыраак жүрүшү мүмкүн, бирок ал реалдуу. Ооба, чынында эми бул багытта жеке тармак драйвер экени талашсыз, жана аны силердин өлкө сыяктуу өнүккөн өлкөлөрдөн мисалы бекем тастыктап жатат. Эми бир эле бул жашыл экономика процесстеринде эмес, негизи эле баардык экономикалык процесстерде мына ушул жеке тармак драйвер жана жеке тармак бул эң маанилүү бир түзүм деп өкмөттүн кабыл алышы шарт болсо керек. A government that set a very good enabling environment. Ооба, өкмөт абдан жакшы шарттарды түздү. Андан кийин бизнести, идеяларды ишке ашырып, эркин иш жүргүзүүсүнө мүмкүнчүлүк берди. Эгер биз Швейцарияны ийгиликтүү кылган факторлорду карап көрсөк, эң башкы актив бул так жана туруктуу оюн шарттары. Демек, ишкерлер бүгүн же эртең эмнени күтүүгө болорун так билишет жана оюн шарттары күтүүсүз өзгөрүлбөй турганын так билет. Демек, ишкерлер өкмөттүн бизнести жашылдандырууга багытталган саясатын карап туруп, болочоктогу аракеттерин так пландай алат. Менин айтайын дегеним, эгер өкмөт сценарийди жазып гана тим болуп, ал эми анын аткарылышын толугу менен бизнеске берсе, бул ийгиликтүү болот. The economy should be greener every day. Дүйнөдө, анын ичинде Кыргызстанда пандемия маалында чоң соккуга дуушар болгон туризм тармагы калыбына келүүдө. Улуттук статистикалык комитеттин маалыматы боюнча, акыркы 5 жылда Кыргызстанга келген чет элдик саякатчылардын саны туруктуу өсүп жатат. 2023 жылы туристтердин саны 2.800.000 ашкан. Бул 2022 жылга салыштырмалуу 1,5 эсеге көп. Ал эми Кыргызстанга турист катары келген адамдардын эң көбү өзбек жарандары. Жалпы туристтик агымдын 61%-ын түзөт. Экинчи орунда казакстандыктар жана үчүнчү орунда орус жарандары. Ал эми туристтик кызмат көрсөтүүлөр боюнча Ысык көл облусу биринчи орунда. Демек, Кыргызстанга келген туристтердин көбү көл сезонун тандагандар. Бир жагынан көл сезону кыска, экинчи жагынан туризмдин бул тармагы экологияга олуттуу зыян келтирет. Андыктан туристтердин саны эмес, сапаты маанилүү. Кыргызстан экономика жана экологиялык пайданы айкалыштырып, туруктуу туризмди өнүктүрүүсү зарыл. We have the impression that Kyrgyzstan is going to be one of the coming destinations when it comes to the German source market. Central Asia is not very known. Кыргызстан немис туристтик рыногу үчүн жаңы багыт болуп калышы мүмкүн деген ой бар. Борбор Азия азырынча туризм адистерине, туроператорлорго жана туристтик агенттиктерге көп деле таанымал эмес. Ал эми жөнөкөй туристтерге болсо да андан да аз белгилүү. Кыргызстандагы өнүктүштөрүбүз менен биргеликте биз Кыргызстан жөнүндө көбүрөөк маалымат таратып, туристтерди кызыктырууну көздөп жатабыз. Туристтерди Кыргызстанга көбүрөөк тарткыбыз келет. Мүмкүн коңшу өлкөлөр менен бириктирип, бул багытты да кызыктуураак кылса болот. Кыргызстан өзүнүн таза жана кооз жаратылышы менен өзгөчөлөнөт. Бул мүмкүнчүлүктөрдү жайылтууга аракет кылыш керек. Бул жерде көптөгөн уникалдуу нерселер бар. Аларды туристтерге айтып берүү зарыл. Биз 50-ге жакын туроператор жана туристтик агенттиктердин адистерин чакырып, аларды Кыргызстан менен жакындан тааныштырып кетүүнү пландап жатабыз. Алар мекенине кайтышып, бул жердин амбассадору болушат деп ишенебиз. Туристтик агенттиктердин кардарлары менен бетме-бет иштеген кызматкерлери өлкөдө көргөн нерселерге шыктанышса, аны жакшыраак сата алышат. Ушундай тажрыйбабыз башка багыттарда да болгон. Биз Кыргызстанда да ушундай ийгиликке жетебиз деп ишенем. There are lots of unique selling propositions and we just need to tell people. The Environmental Performance Index рейтингинде Кыргызстан экологиялык көрсөткүчтөр боюнча 180 өлкөнүн арасында 126 орунда турат. Туризм өлкөнүн экологиялык абалына, анын ичинде суу ресурстарынын булганышына жана биологиялык ар түрдүүлүктүн кыскарышына олуттуу таасирин тийгизет. We promote also the tourism value chains since quite a while. Биз көптөн бери туризмде кошумча нарк чынжырчаларын илгерилетип келебиз. Биринчи этапта биз экологиялык аспектлерге карабай, коноктордун, зыяратчылардын санын көбөйтүү үчүн колдонулган таштандыларды башкаруу, энергияны керектөө жана жалпы стандарттарды камтыган бир нече жашыл стандарт жана сертификаттарды түздүк. Кыргызстан жеке сектордун активдүү катышуусу менен жашыл өлкө катары таанытууда чоң ийгиликтерге жетишип келе жатат. Ал эми бул бизнестин олуттуу өсүшүнө алып келди. Ошондой эле биздин уюмдун туризм багытындагы ишине гидтерди окутуу, тарых,
пейзаж, жаратылыш жана маданий мурастарды үйрөнүүнү дагы камтыйт. Мисалы, ЮНЕСКОнун геопарктарды түзүү идеясынын алкагында Ысык көлдүн түштүк жээги Тескей геопаркы сыяктуу көптөгөн кошумча жашыл туризм продуктулары иштелип чыкты. Геологиялык объектилерге баруу, канаттууларды көрүү, боз үй лагерь туризми жана коомчулукка негизделген туризм сыяктуу жашыл туризмдин бир катар продуктларын өнүктүрүүгө мүмкүн. So these kinds of things work very well. Туруктуу же жашыл туризм алды менен аймактагы адамдардын экономикалык абалына оң таасир этет. Бул багыттагы туризм айыл жериндеги адамдарды багып, жумуш орундарын түзөт. Адатта экологиялык туризмди тандаган саякатчылар айыл жерлерине, алыскы аймактарга болгон кызыгуусу өскөнү байкалат. Мисалы, Ысык көлдүн Тескей жээгинде куштарга кызыккан саякатчылар үчүн атайын турлар уюштурулат. Азыркы биз турган аймак Ак Булуң чогору деп аталат. Бул аймак канаттуулардын мекени болуп эсептелинет. Азыр ошол канаттууларды бул ошо мындай дүрбүлөр менен келип санайбыз. Бул жерде ошол бул аймакта Кызыл китепке кирген дагы канаттуулар кездешет. Бул уже азыркы биз карап аткан аккунун бул жерде эки түрү жүрөт. Бирөө ошол Кыргызстанда Кызыл китепке кирген акку болуп эсептелинет. Бул аккулардын жанында ошол өрдөктөр да жүрөт. Өрдөктүн дагы биякта бир 10го жакын түрү менен катталган. Ошол сана жаз күз кылып санап жүрөбүз. Ак Булуң кечи оорунун аймагын сактайлы деп, ушул жерди ошол жергиликтүү мааниде өзгөчө корголгон аймак кылалы деп кылганбыз. Анан ошол максат менен биргеликте ушундай ажайып кооз жерибизди дүйнө жүзүнө тааныталы дегенбиз да. Ошол бул жерде ошол экотуризмди өнүктүрөлү дегенбиз. Ошо жергиликтүү элдер пайда тапсын деген чет өлкөлүк туристтерибизди алып келип, ошо жергиликтүү айыл тургундарын үйлөрүнө жаткырып, ошол эле конный турларды кылып, ошо бул жерден канаттуулардын мекенин Ак Булуңдан көрсөтүп, үстүнкү жайлоолорго тоо туризмге дагы алып кеткен маршруттарыбыз бар. Быйыл ошо Жезяттын алкагында жергиликтүү туристтерге кызыккан, туристтик иштер менен иштешем деген гид болуучу адамдарды ушу окутуу башталып атат. Мурун ушу туризмде жалпы эле туристтерди ошо келип эле биздин жерибизди көрүп, боз үйлөргө түнөп, тамагыбызды берип ушул максатта болуп аткан да. Анан улам барып ушу туризмдин ички эмеси да өзгөрүп атат да. Ошолордун ичинен мисалы үчүн канаттууларды кароо, канаттууларга кызыккан туристтер көп болот экен. Жапайы өсүмдүктөргө кызыккан, бийик тоолуу жерлерге кызыккан, андан тышкары мөңгүлөргө кызыккан, жапайы жаныбарларга кызыккан, андан тышкары ушу кол өнөрчүлүк дагы чоң басым кылып атат бизде. Ошо кол өнөрчүлүктөр, салттуу билимдер бизде ушу көп сакталып калгандыктан ушу Тескей жээк өрөөнүндө ушу Тескей жээкке келген туристтин агымы дагы күчөп баштады акыркы жылдары. Бул ошол браконьерствонун бул жери уже мындай аябай ордос болгон да, аябай көп болгон. Браконьерствого эми көбүнчө балык улоо кирген, ошол эле тиги канаттууларга кыргоол коёндорго охота менен киришкен. Аралыкта бул жердин ошол сырткы параметри корулуп, ошол браконьерство жоюлуп келатат. Кызыл китепке кирген арлан белый хвост бар, суу бүркүтү бар. Ал бул жерде ошол жана башында бир эле бүркүт болуп атталган да бул аймакта. Анан ошол негизги эле ошол жаратылышта каякта тынч аймак болсо көбөйүп болот экен да. Анан бул ошол жыл өткөн сайын бул жер ошо тынч аймак болуп, азыр ошол белый хвост бүркүттүн, суу бүркүтүнүн 4 түрү менен жүрөт да, 4 саны менен жүрөт.
жергиликтүү элдер, ошол эле коноктор жаратылышка аяр мамиле менен келатат да, уже аяр мамиле түзүп, түшүнүп, анан ошо браконьерство жоюлуп келатат да.